Жеңиш күнү алыстагы от болуп, көрүнчү эле араң жанган чок болуп. Өрттү чаңды кечип чабуул салганбыз, жеңиш күнүн жакындатып алганбыз. Бул жеңиш күн майрам, баары жыттанган адамдардын самайларын ак чалган, көздөрүнөн жаш кыгырып шаттанган. Жеңиш күнү, жеңиш күнү, жеңиш күнү. Аталардан кеч келдик. Тээ батыштан согуш отун кечпедик. Туура айтасыз, байке. Азыркы биздин жаркын жашообуз көңүлдүү күндөрүбүз үчүн чоң аталарга кан майданда курман болгон жоокерибизге таазим этишибиз керек. Ак судун айланайын, апаке. Мен сени кандай киши экениңди билбесем, бул катты жазбайт болчумун. Сен акылмандыгыңа, сенин кайратыңа, сенин күчүңө ишенип жазып отурам. Ошентсе да, эмне деп түшүндүрүп, эмне деп айтууга сөз табылбай, ал кандай акпаратты тиктеп отурган кезим. Акыр түбү мен кылган ишимди туура деп табаарсың. Мен ага өзүмө ишенгендей ишенем. Мен согушта жүрүп, эрдик көрсөтөйүн деп эч качан эңсеген эмес элем. Мен өзүмдү эң бир жөнөкөй, эң бир асыл ишке, мугалимдикке даярдап жүргөм. Заманым ушул экен. Балдарды таамга таанытып, окутуунун ордуна курал кармап жоокер болдум. Ал менин айыбым эмес. Бир сааттан кийин мен мекеним тапшырган ишке барып кайра кайтпайм. Илеба апа, эч ким илебесин. Кош, түбөлөккө кош. Алып келген күн, фашист дейди жеңген күн. Жейбе этип желекти, жейге бизге келген күн. Ушул күнү дүйнөгө улуу тынчтык орногон, унутулбайт эч качан. Улуу жайын кубандып, чоң майрамга камынган, көкүрөгүн толтуруп, көп медал тагынган чоң атамы жетелеп, сыртка шашсам таң калды. Неге шаштың неберем, мен майрамды сагым. Душман келип кол салды, СССРдин жеринде кандуу согуш. Апабыздын таятасы Бекбергенов Солтонбек 1942 жылы Украинага согушка кетип кайтып келген жок. Биз дайын дагы эле күтөбүз. Бизге тынчтык алып келген аталарга арнай жоокер ыры. Элимдин бепилдегин намуска бек сактаймын. Элдеке ак сүтүңдү эл койгоп мен актаймын. Эр жигит өз четинде, азамат жоо бетинде. Алыста кыргыз элим, ар дайым сезимим. Жеңиш күнү, жеңиш күнү, жеңиш күнү. Бул жеңиш күн